көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк. Кыргызстанда агрокредит алган фермерлердин басымдуу бөлүгү уй, кой же жылкы алып, аны сүтүн же этин сатып киреше тапкандар арбын. Мындан тышкары жер айдап, дан өсүмдүктөрүн түрлөрүн эгип, же болбосо жер жемиштердин ар кандай түрлөрүн өстүрүп, андан пайда тапкандар дагы жок эмес. Биз Финсалат теле долбоорунун бүгүнкү чыгарылышында дал ушул агрокредит темасына кайрылабыз. Анда дыйкандар же фермерлер кандай жеңилдетилген насие алса болот, ал үчүн кандай документтер керектелет кенен маалымат бергенге аракет кылабыз. Сиздер менен кайрадан Нурзада Сыдыкбекова, анда биздин эфирден алыстабаңыздар. Гүлжан Айдакеева агронасиянын жардамы менен бутуна тургандардын бири. Убагында Чүй обласынын Койташ айылынын тургуну саналуу гана мал жандыкка ээ болсо, азыр 30 кой, 4 уй жана 20 жылкысы бар. Баары жайытка чыгарылгандыктан азыр короосунда саналуусун гана кармайт. Ишкер айым 5 жыл мурда алгачкы жолу кредит алууну чечип, 50 миң сом колуна тийген соң ага 7-8 кунаажын сатып алып, сүтүн саап, оокат кылууну чечет. Бирок андан жакшы киреше түшпөгөндүктөн уйдун санын азайтып, жылкы багууну туура көрөт. Ошол убакта 4-5 ат бакса, азыр бээлеринин саны 20 ашкан. Анын баары Гүлжан Айдакееванын үй бүлөсү үчүн жакшы пайда алып келүүдө. Мындан тышкары 4 уюнун ар бири 7-8 литрде сүт берет. Анын 1 литрин 30-35 сомдон сатып ала турган туруктуу кардарлары да пайда болгон. Гүлжан Айдакеева агрокредит алган 5 жылдын ичинде киреше бир топ эле көбөйгөнүн айтууда. Ал тургай бул убакыт аралыгында чакан бизнес ачууга дагы жетишкен. Бээнин сүтүн сатып бизнес кылабыз жазында. Канча мисалы канчада сатасыңар? 20 бээден күнүнө же айына канча сүт чыгат? Эми жазында бир 2 айла да сезон. Май менен июнь. Ошондо бир 10 бээ саалат, эмеси 250 литр. Ошо терди эмебиз бар. Эс алуу жайыбыз. Ошо жака келип элдер жатып ичип, же барып келип шаарга жакында ичип турушат, тез оорун чыгап. А 2 айда канча түшөт мисалы ошо киреше, ошол бээнин сүтүнөн эле? Эми жакшы эле болот. 200 миңдей болуп калды. Жазында алсак кредит торпо калып тоого жөнөтүп, анан күзүндө семиргенде семчичөт да тоодон. Анан бияка келгенде сатып ушундай да бизнес кылабыз да. Айыл чарба тармагына деп алган кредитти максаттуу колдонгон Гүлжан Айдакеева 5 жылдын ичинде чоң там салып, мал жандыктарын кармай турган өзүнчө чоң сарай тургузууга да жетишкен. Башында 50 миң сом насия алса, кийинки жылдары ал сумманы 2-3 эсе көбөйтүп, былтыр 250 миң сом кредит алган. Учурда айына 14 100 сом төрөйт. Аны сүт сатуудан келип түшкөн акчадан берип кутулууда. Бул жерге ошо моундай жылкылар байланат. 20 жылкы атат. Мунун ар жагында да бар. Бул жылкы болсо ошо 3 жашар. Мунун энесин ошо кредит алганда алганбыз. Анан бул ошо кулум болуп чоңойду. Кредит алып көбөйтөрөйүн деген ойубуз бар. Ооба, ошондой оюбуз бар. Кудай буюрса дагы көбөйтүп, ошо бээлерди көбөйтүп, ошо бос бээнин сүтүн жакшы ичишет да. Ошо бос бээси да бар. Ошону көбөйтсөбүз деген максатыбыз бар, кудай буюрса. Акырындап жылга ошол кредит алып отуруп. Агронасиялар дагы кандай максаттарга берилет? Айыл чарба керектөөчүлөрү үчүн күйүүчү, майлоочу майларды сатып алууга, мал жандыктарын, канаттууларды, көчөттөрдү, аарларды жана бал челектерди сатып алууга, айыл чарба техникаларын жана жабдууларды сатып алууга жана оңдоого, айыл чарба иштерин жүргүзүү үчүн кыймылсыз мүлктү сатып алууга, курууга жана оңдоого, айыл чарба керектөөлөрү жана башка максаттар үчүн жумуштарга төлөөгө. Мал чарбачылыгына насияны каттоо үчүн зарыл болгон документтер кайсылар? Биринчи бул кардардын паспорту, экинчи жолдошу же жубайынын паспорту, үчүнчү никеси тууралуу күбөлүгү, төртүнчү малы бар экени тууралуу айыл өкмөтүнөн маалымат талап кылынат. Ошондой эле малдын башын көбөйтүү үчүн насия алган адамдын үй жандыктарын кармоого шарты болушу керек, тоюттук базасы болушу шарт. Өсүмдүк өстүрүүчүлөр үчүн деле ушундай документтер керектелет, бирок жер үлүшү бар экени тууралуу айыл өкмөтүнөн маалымат алып келиши зарыл. Дагы бир эске алуучу жагдай: мисалы кургакчылык болуп, кардар сээп койгон үрөнү чыкпай калса, же болбосо башка форс мажордук жагдайлар жаралса, анда насия төлөөнүн мөөнөтү да өзгөртүлүшү мүмкүн. Агрокредит кандай мөөнөткө берилет? Бир адам алган акчасына жараша 3 айдан 5 жылга чейин карызынан кутулушу керек. Эгерде бир нече адамдан турган топ болсо, алар 3 айдан 36 айга чейин төлөп бүтүшү шарт.
Клиенты могут получить агрокредит в составе группы. Агрокредитти бир же бир нече адамдан турган топ алса болот. Мисалы, бир киши алса, анда ал кепилдик берүүчү тарапты табышы керек. Анын паспорту керектелет. Жалгыз өзү кредит алгандарга эң аз 3000 сом, эң көп дегенде 100 000 доллар берилет. Эгерде банктын туруктуу кардарлары болсо, аларга кепилдик берүүчү тарап талап кылынбайт. Бүрөгө эч кандай мал-мүлктү коюунун кереги жок. Ошондой эле 250 000 сомго чейин насыя алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми бир нече адамдан турган топ болсо, анда аларга 3000-ден 250 000 сомго чейин насыя берилет. Азыркы тапта жергиликтүү калк агрардык тармакка көп көңүл бөлө баштады. Анын ичинде мал чарбачылыгы, дыйканчылык менен алектенгендер басымдуулук кылат. Жылдан жылга алардын саны өсүүдө. Жада калса, шаарда жашаган тургундар мал сатып алып, айыл жергесинде багып жатканын байкап жүрөбүз. Кыргызстанда 2013 жылдан бери мамлекет тарабынан дыйкандарга жеңилдетилген насыя берилип келет. 6 жылдын ичинде дээрлик 90 000 жакын адам кредит алган. Бул сумма 37,5 миллиардтан ашат. Өткөн жылга алынган көрсөткүчтөргө көз чаптырсак, былтыр баш аягы 9562 кишиге насыя таратылса, басымдуу бөлүгү 10% чен менен берилген кредиттик акчаны алып, мал чарбачылыгына жумшаган. Алар жалпы кредит алгандардын 65,18% түзөт. Кийинки орунда өсүмдүк өстүрүүчүлүк менен алектенгендер турат. Мында ишкерлердин саны 23,15% жеткен. Алар да 10% менен алышкан. Ал эми кредит эң көп сарпталган тармактардын дагы бири кайра иштетүү. Бул жаатта эмгектенгендердин 4,15% 6% менен насыя алгандардын катарын толуктаган. 2013 жылдан 2019 жылга чейинки каржылоо 1.7-ден 20 жылдагы өзгөчөлүгү 2019 жылга чейин 6 ай болсо каникулу төлөм пайыздарын төлөбөнүн пайыз 6 ай болсо 2020 жылы 1 жыл. Быйыл 1 марттан тарта айыл чарбасын каржылоо 8 долбоору ишке кирет. Ага алайык жеңилдетилген насыя алуу мүмкүнчүлүгүнөн жылдагыдай эле 10 000ден ашык жараныбыз пайдалана алат. Аталган долбоордо каралган жалпы каражат 6 миллиард 200 миллион сомду түзөт. Айыл чарбасын каржылоо 8 долбоору кошумча нарк чынжырчасын жана айыл чарба кластерин киргизүү ыкмасын колдонгондорду жеңилдетилген шартта финансылоого багытталган. 1 жылдык жеңилдетилген мөөнөт Кыргызстандагы 2 мамлекеттик жана 1 коммерциялык банк тарабынан берилет. Азыр айтып атышат, 1 жылга каникул беребиз, мисалы, насыя кредит берди да, анан 1 жыл төлөй күтүп турушат экен да. А, жанагы сразу төлөй 1 жыл. Абдан жакшы да бул ошо деген ошо 1 жыл эмес, 2 жыл берсе, 3 жыл берсе, бул жанагы айыл жеринде иштеген фермерлердин бутуна туруп кетишине өтө чоң өлгө түзмөк. А, 1 жыл болсо дагы башталып атты, бул да жакшы. Абдан жакшы. Проценттери эми баатоо кичине азайып калды, 6%ге түшүп атат жанагы асыл тукум андай дегендерге, 10% жакшы эмелерге. Эми мурдага караганда тешем туура болуп калабы? Кичине жылыштар бар. Азыр ошо айтып атышат, 1 жыл каникул берип атабыз, мисалы 1 жыл төлөй отурса болот депчи. Буга сиздин пикириңиз кандай? Менин пикирим туура эле, потому что бая алып эленен кайра төлөп баштаганда тапкан доходун эле төлөп коюунан куруп калып атпайбы? А так 1 жыл эмет туруп төлөтсө ошол жакшы болмок. А пайыздары боюнча пикириңиз кандай? 6-8% да азыр. 6-8% болсо жакшы эле, эң сонун болмок. Процент төлөбөйт, 1 жыл каникул берет экен да. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Эми бул деле бир чети туура, бирок жанагы чегин жогорулатса да, 2 жылдан 5 жылга чейин кылса, анда бул абдан жакшы болот да. Пайызы менен убактысын чоюп берсе да. Агрокредит ала тургандар үчүн дагы бир маанилүү маалымат. Эгерде кимде ким айыл чарба багытында туруктуу насыя алып, аны максаттуу колдонуп жүргөн болсо, банк тарабынан көптөгөн жеңилдиктер каралган. Мындай тизмеге киргендерден кепилдик бере турган тарап талап кылынбайт. Ошондой эле насыя алуу үчүн онлайн арыз жиберсе деле болот. Мындан тышкары коммерциялык банктын туруктуу кардарларына жеңилдик мөөнөтү катары 1 жыл берилет. Биз бүгүн сиздерге айыл чарба тармагына кантип насыя алуу керек жана бүгүнкү күнү агрокредиттер кандай пайыз менен таратылып жатканы тууралуу так маалымат бере алдык деп ойлойбуз. Финсават тили долбоорунун кийинки чыгарылышында болсо кредиттин башка түрүнө токтолобуз. Ал керектөөчү насыя деп аталат. Керектөөчү кредит деген эмне? Ал кимдерге жана кандай пайыз менен берилет? Бул тууралуу биз программабыздын кийинки бөлүгүндө айтып беребиз. Бүгүн болсо Финсават долбоору менен эфирде Нурзада Сыдыкбекова болду. Кийинки чыгарылышыбызда жолукканга чейин аман болуңуздар.
Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк.